Салам балдар, бүгүн биз силер менен мекен таанышууну өтөбүз. Силер менен мен Дороева Азима. Баарыбыз китеп дептерлерибизди алып даярданабыз. Ага чейин мен азыр силерге бир аз ошо табият жөнүндө, жаратылыш жөнүндө слайд коюп берейин. Баарыбыз көңүл коюп көрөбүз. Асман тиреген тоолор, кереметине көз тойбогон өрөөн жана аны жарып өткөн көк кашка суулар. Кыргызстан керемет кооздуктун курчоосунда жайгашкан. Албетте, мындай жаратылышты өз колубуз менен жасап алган жокпуз. Табияттын берген белеги ушул. Бирок анын талкаланышына салымыбызды кошуп жатканыбыз чындык. Мындай суз мамиле улана бере турган болсо, бүгүнкү кооздук биз ойлогондон да эрте жоголушу мүмкүн. Мынакей балдар, слайдты да көрүп алдык. Баарыбызга эле түшүнүктүү болуп калды окшойт бүгүнкү темабыз. Бүгүнкү биздин темабыз жаратылышты сактайбыз деген темада болмокчу. Андай болсо, келгиле, баарыбыз окуп баштайбыз. 156 бетти ачабыз, китебибиздин 156 бетин ачсак, ушундай жаратылышты сактайбыз деген тема турат. Ошону окуп баштайбыз. Биринчи эле кезекте кызыл китеп жөнүндө маалымат алып алайлы. Кызыл китеп жоголуп бара жаткан жаныбарлар жана да аз кездешкен канаттуулар, жаратылыш дүйнөсү кайталангыс, жыландар жана жырткыч айбанаттар, ал түгөл сейрек калган гүлдөр, чөптөр корголот дайым кызыл китеп менен. Бул болсо коңгуроону кагып турат, жаратылыш дүйнөсү кооптуу деген. Демек булар Дубровин деген адамдын ыры экен. Кызыл китеп дегенди силер кандай түшүнөсүңөр дейт. Ушул ырдан деле бир аз өзүбүзгө түшүнүк алсак болот экен. Кызыл китеп дегенди силер кандай түшүнөсүңөр? Кызыл китеп деген мынакей жогоруда ырда деле турат, берилип мааниси. Жоголуп бара жаткан жаныбарлар жана аз кездешкен канаттуулар, жыландар, жырткыч айбанаттар дейт, сейрек кездешкен гүлдөр, чөптөр баардыгы ушул кызыл китеп менен корголот экен. Анын жулабыз же атабыз десе, ушул кызыл китеп коргоп турат экен аларды. Ал кантип коргойт? Аны атылбасын, үзүлбөсүн деген атайын бул жака мыйзам киргизилген, Ошонун негизинде агаларды эч ким тийбейт аларга. Карагыла эми. Адамдын жердеги ишмердиги өсүмдүктөрдүн жана жаныбарлардын көп түрлөрүнүн жок болушуна айрым жаныбарлар өтө эле азайып, жаратылышта жолуктурууга кыйындап баратканына алып келди. Күн сайын жер жүзүнөн жаныбарлардын же өсүмдүктөрдүн кайсы бир түрү жок болуп жатканын окумуштуулар эсептеп чыгышкан. Жаратылыштын кайталангыс дүйнөсүн сактап калууга шашылыш чара көрүү керектигин адамдар түшүнө баштады. Кызыл китеп мына ушинтип жаралган. Ага миңдеген жылдарда пайда болуп, адамдын күнөөсү менен жок болуп кетүү коркунучунда турган жаныбарлардын жана өсүмдүктөрдүн түрлөрү киргизилген. Китептин мукабасынын кызыл түстө болушу да кокусунан эмес. Кызыл түс коркунучтун кабарчысы. Кызыл китеп бул кырсыктын белгиси эле эмес, жок болуу коркунучундагы сейрек түрлөрдү сактоо боюнча иш-аракеттердин программасы. Кызыл китепке киргизилген түрлөрдү сактоо жоопкерчилиги эң биринчи кезекте алар аймагында байырлаган мамлекетте жүктөлөт. Кыргызстандын кызыл китебине жаныбарлардын, өсүмдүктөрдүн, козу-карындардын 250дөн ашык түрү киргизилген. Алар мамлекеттин өзгөчө коргоосунда турат. Эстеп калабыз балдар, карагыла. Кызыл китеп сейрек кездешүүчү жана жоголуу коркунучундагы жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн тизмеси экен. Мынакей балдар, биз жогоруда окуп өткөндөй эле, кызыл китептин жаралышына себеп бул адамдардын ишмердүүлүгүнүн негизинде
бул көптөгөн жаныбар өсүмдүктөр жоголуп бара жатканын байкашып, өздөрү убагында байкашып, атайын ушул кызыл китепти чыгарышкан экен. Анан ушул кызыл китепке киргизилген жаныбарлар коргоого алынат экен. Эми карагыла, мурун Кыргыз СССРнын кызыл китеби дейт, Фрунзе номдо турат, 1985-жылы биринчи басылышы болчу экен. Бул кызыл сары китепте мындай көрүп турасыңар го, мына сүрөттөн. Сары китепте болчу экен. Анан экинчи басылышы бул Кыргыз Республикасынын кызыл китеби деп Бишкек 2007-жылы экинчи басылышы чыккан экен, мынакей көрүп турганыңардай эле. Эми Кыргызстанда кандай жаныбарлар корукка алынгандыгы жөнүндө дагы бир аз слайд көрсөтүп кетейин, балдар? Саны азайып бара жаткан жырткычтарды жана сүт эмүүчүлөрдү сактоо үчүн 1985-жылда Кыргызстанда жаратылышты коргоо кызыл китеби негизделген. Азыркы күндө кызыл китепке кирген жаныбарлардын түрү 100дүн тегерегинде. Бул жаныбарларга 1986-жылдан тартып азыркы убакка чейин атууга тыюу салынган. Салам достор, силер Шамиров каналын көрүп жатасыңар. Бүгүн биз силерге топ 5 Кыргыз кызыл китебине кирген жаныбарларды айтып беребиз. Кеттик анда эмесе. Бугу, ургачысы марал. Бугу азыркы учурда Кыргызстанда Нарын тоо кыркаларында 2000 метрден 4000 метр бийиктикте кездешет. Карагай тоолорунда жана ачык токойсуз жерлерде жашашат. Бул жаныбарлар негизинен чөп өсүмдүктөрү менен азыктанышат. Бугу дүйнө жүзүндө баалуу жаныбар болуп эсептелет. Аңчылык кылууга тыюу салынганына карабастан аңчылыкка чыккан мергенчилер жок эмес. Себеби эти даамдуу болот. Бирок этинин да мүйүзү кымбат баалуу. Эми өсүп келе жаткан мүйүзүнөн дары жасаса болот. Бир эле бугунун баасы бир нече $1000 чейин жетет экен. Бул сүт эмүүчү жаныбарлардын саны азайып баратканы үчүн азыркы күндө мамлекет тарабынан катуу корголууда. Сүлөөсүн. Кыргызстанда орто бийик тоолуу токойлордо жана бадалдуу тоолордо жашайт. Кыргызстандан сырткары Казакстан, Индия, Пакистан жана башка көптөгөн өлкөлөрдө кездешет. Сүлөөсүн кеңири таралганы менен бардык жерлерде саны аз санда. Ар бир эле капчыгайдан жолуга бербейт. Сүлөөсүндөр эл көзүнө көрүнбөй жашыруун жашашат. Көбүнчө ортоңку бийиктерде жашайт. Кээ бирде тоо этектеринде да келет. Бул жырткыч көпчүлүк учурда жашоо тиричилигин түнкүсү жүргүзөт. Күндүзү калың токойлордо жашынат. Сүлөөсүндүн негизги азыктары омурткалуу жаныбарлар жана куштар менен азыктанат. Сүлөөсүн Кыргыз СССРнин кызыл китебине 1986-жылы киргизилген. Ошол күндөн тартып азыркы күнгө чейин атууга тыюу салынып келет. Аркар бийик тоолордо жашаган жапайы кой деп койсок да болот. Бул жаныбарлардын саны сактап калуу үчүн кызыл китепке киргизилген. Ага карабастан аркардын артынан аңчылык кылып жүргөндөрдүн саны көп. Себеби аркар дагы баалуу жаныбарлардын бири. Кызыл китепке кирген жаныбарды өлтүргөн киши колго түшсө эмне болот деген суроо сизде пайда болсо керек. Анда жооп: ал кишини соттоп штраф салат. Кыргызстанда канча сом штраф салат анысы бизге белгисиз. Россияда 2012-жылы мергенчи кызыл китепке кирген жаныбарларды өлтүргөнү үчүн сотто 9 миллион рубль штраф салышкан. Күрөң аюу. Күрөң аюулар негизинен бийик тоолорду ээлейт жана Кыргызстандын бүткүл аймагында кездешет. Мындай айтканда, чүйдөн баштап Баткенге чейин бийик тоолуу аймактарда кездештирсе болот. Кыргызстан боюнча күрөң аюунун саны канча экени белгисиз. Мергенчилердин изилдөөлөрү боюнча 2000ге жакын гектар аянтта аюунун жалпы саны 200-250 башты түзгөн. Бирок анын саны күндөн күнгө азаюуда. Күрөң аюунун саны аз болгондуктан 86-жылы кызыл китепке кирген. Мамлекет жактан азыркы күнгө чейин корголуп келет. Илбирс мышыктын тукумундагы аскалуу бийик тоолордо жашоочу жырткыч. Мындай айтканда, илбирсти чоң жапайы мышык деп койсок да болот. Бирок акыркы изилдөөдө илбирстин жолборско жакын тууган экенин аныкташкан. Жолборстон кичинекей башы жана узун куйругу менен айырмаланат. Куйругу менен кошо эсептелгенде узундугу 2 метрден ашуун, куйругунун узундугу эле 1 метрге чейин жетет. Илбирс тоолуу жашоого ылайыкташтырылган жырткыч. Негизи жашоо аймагы бийик тоолордо деңиз деңгээлинен 3300 метрден 6700 метр бийиктикте суук жерлерде жашайт. Илбирстин жашаган жерлерине жетүү кыйын болгондуктан баары эле аңчылык кылыша бербейт. Дүйнө боюнча жалпы саны 3500дөн 7500ге чейин.
Дагы 200 чамалуу илбирс дүйнө өлкөлөрүнүн зоопарктарында кармалып, капаста тукумдашат. Азыркы күндө илбирстин саны абдан азайып кеткендиктен, алар жоголуу коркунучу алдында турган жаныбарлар катары жаратылышты коргоо кызыл китебине киргизилген. 1986 жылдан тартып илбирсти атууга тыюу салынган. Кыргызстан илбирстер көп жашаган өлкөлөрдүн катарына кирет. Кыргызстанда 200дөн 500ге чейин илбирс бар. Өзбекстанда болсо 30дан 50ге чейин эле бар. Жана айтып өткөндөй бардыгы эле мергенчилер биле бербейт. Анын экологиясын билген мергенчилер аз. Мындай адамдарды элде илбирс кармоочулар деп коюшат. Булар илбирс өлтүрүүчүлөр эмес. Мына ушул илбирс кармоочулар кармашып зоопарктарга сатышат. Биздин видео соңуна чыкты. Мынакей балдар, биз азыр Кыргызстандын кызыл китебине кирген жаныбарлар жөнүндө маалымат алдык. Андан башка дагы мынакей карышкыр киргизилген экен. Варан дейт, мынакей бул варан экен. Мына варан дейт. Той ички аркарлар жөнүндө маалымат алдык. Мензбир сууру дагы киргизилген экен. Орто Азия ташбакасы, мынакей балдар карагыла. Орто Азия ташбакасы да ушул кызыл китепке киргизилген экен. Кадимки сүлөөсүн жөнүндө да маалымат алып өттүк, балдар азыр. Демек, биз бул жоголуп бара жаткан жаныбарларды эмне себептен кызыл китепке киргизилгенин билдик, себеби аны кайра аңчылар атып өз олжосуна айландыра берсе, анда ал жаныбарлардын түрү таптакыр жоголуп кетет экен. Эми болсо мынакей Кыргызстандын кызыл китебине киргизилген өсүмдүктөр жана корт кумурскалар дейт. Кадимки махаон дейт, мынакей бул биринчи көпөлөгүбүз. Анан Семенов көк карагайы, бул да жогорулуп бара жаткан өсүмдүктөрдүн тибине кирет экен, мынакей карагыла балдар. Эми бул жакта Корольков көк шимүрү дейт, мынакей бул гүл. Эми бул жакта Грейк мандалагы. Карагыла балдар, Грейк мандалагы. Ал эми бул Аполлон көпөлөгү дейт. Карагыла, мунун эмеси баягы эл кайда көчөттүн түстүнө окшоп кетет экен, кызыл-кызыл чектимелери бар, кара чекит сүрөттөрү бар. Ал эми бул айгүл кайда өсөт эле? Айгүл гүлү Баткенде өсөт, ал дагы коргоого алынган. Мамыры дейт. Мынакей Корольков аронниги дейт. Эми кийинки маалымат Кыргызстандын кызыл китебине киргизилген канаттуулар дейт. Мына карагыла балдар, ак чардак дейт. Ак чардак кандай жаныбар болот, көрдүк. Бул болсо бозомдук айры куйрук дейт. Аккуу, куркулдак аккуу. Аккууларды билебиз, көлдө жашашат. Анан дагы мынакей тоодак дейт, мына балдар карагыла, кандай кана сонун сулуу жаныбар. Торна дейт. Козгун, карагылачы балдар, кандай сонун жаныбарлар, Булар дагы сейрек кездешүүчү жаныбарларга кирет, же болбосо жоголуп бара жаткан жаныбарлар болгондуктан булар кызыл китепке киргизилген экен. Эми карагыла, кызыл китеп сейрек кездешүүчү жана жоголуу коркунучундагы жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн тизмеси дейт. Кызыл китеп жөнүндө баарыбыз эстеп калдык окшойт, балдар. Эми карагыла, силерге кызыл китеп деген эмне үчүн ал ушинтип аталат? Кызыл китеп эмне үчүн түзүлгөн? Кызыл китеп жөнүндө биз мынакей азыр могул жерде эле турат, баарыбызга көрүнүп кашкайып. Кызыл китеп сейрек кездешүүчү жана жоголуу коркунучундагы жаныбарлар менен өсүмдүктөрдүн тизмеси дейт. Эмне үчүн ал ушинтип аталат экен? Анткени кызыл китеп өзү кызыл түс менен болуп атпайбы? Кызыл түс өзү коркунучтан кабар берген үчүн дагы кызыл китеп деп аталат экен, кызыл менен белгиленген экен.
Кызыл китеп эмне үчүн түзүлгөн дейт. Кызыл китеп эмне үчүн түзүлгөн балдар? Анткени жоолуп бара жаткан жаныбарларды өзүбүздүн азыр биздин мына жаратылыштагы тийгизип жаткан завод фабрикалардын терс таасирлери алардын жогоруп барышына дагы шарт түзүп атышат да. Ошону адамдар өз убагында билишип, атайын аларды коргой турган коруктарды пайда кылышкан, кызыл китепти түзүп чыгышкан, балдар. Ошондуктан кызыл китепти түзүп чыгышкан. Кызыл китепке киргизсек, аны аткандар, мергенчилик кылгандар дагы азаят депчи. Биз жогоруда көрдүк го, кызыл китепке киргизилгенде жаныбарларды атса же болбосо өсүмдүктөрдү жоолса, кандайдыр бир өлчөмдө суммада ал адамга штраф салынат экен. Эми балдар келгиле, мен силерге дагы бир аз ушул жаныбарлар жөнүндө дагы бир аз көңүлүңүздү ачып алыш үчүн дагы сон слайд коюп берейин. Мынакей балдар. Жаратылыштан чыккан бизде азыр эмелер көп, жаратылышка азыркы учурда көптөгөн терс таасирлер тийип жатат, карагыла балдар. Биздин ушундай кооз сонун эс алчу жайларыбызды мынакей аккуулар, көлүбүзгө келген аккууларды жоготуп албаш үчүн карагылачы кандай кооз сонун жаныбарларыбыз бар. Эс алчу сонун бактарыбыз бар. Көңүлүң жайнайт, ушул жерлерге эс алып барсаң. Ушундай кооз жаратылышыбызды, кызыл китепке киргизилген жаныбарларыбызды кантип сактай кое алабыз, карагылачы. Эгерде биз буларга көңүл кош мамиле жасай турган болсок, мынакей завод фабрикалардан чыккан түтүндөр, кыйылып жаткан дарактар, булардын баардыгы, карагылачы, көчөгө ташталган мусорлор, автомобилден чыккан газдар, булардын баардыгы биздин жаратылышты булгайт экен. Анын үчүн эмне кылышыбыз керек? Карагылачы, завод фабрикалардан чыккан түтүндөр жаратылышка кандай зыян тийгизбей атат. Буларды ушулардан коргош үчүн дагы бизде атайын жаратылыш коруктары бар. Мынакей карагылачы, бул кандай гана зээнинкейди. Буларга баарыбыз чогуу күрөшпөсөк, албетте ушундай болуп жаратылыш жок болот акырында курап. Андыктан баарыбыз мындай болуп биз жаратылышты ар бир адам коргой турган болсок, анда жаратылыш жана жоголуп бара жаткан жаныбарларды сактап кала алабыз. Жогоруда видеолордон көргөнүңөрдөй эле жаратылыштагы ар бир бак дарак бизге кычкылтек берет. Анан биз мындай автомобилден чыгарган газдар менен күрөшпөсөк, завод фабрикалардан чыккан түтүндөр менен күрөшпөсөк, анда алардын баардыгы таза биздин дем алып жаткан абага чыгат дагы. Ушул газдардын баардыгы биз дем алып жаткан абага чыгат дагы, биздин өзүбүздүн да ден соолугубузга зыян алып келет. Аны биз кантип кам көрө алабыз? Атайын ушул завод фабрикалардын моорларына ошол газдарды тазалай турган атайын приборлорду коюш керек, баягы жөө жүрүүгүнүн же болбосо велосипед менен жүрүүгүнүн көбүрөөк уюштурушубуз керек экен. Элибизде көп сөз бар го, бир дарак кыйсаң, 2 көчөт отургуз деген. Көп көчөттөрдү отургузушубуз керек экен. Эми карагыла, ошол жаныбарларды коргош үчүн ошол кайсыл жерде кандай жана өсүмдүктөр же болбосо жаныбарлар болсо атайын коруктар уюштурулат. Кыргызстандын коруктары жөнүндө эми карагыла. Кыргызстандын жаратылышы бай, бирок анын байлыгы чексиз эмес. Жаратылышты коргоо адамзаттын эң маанилүү милдеттеринин бири. Жаратылышты сактоо үчүн адамдар өзгөчө корголуучу аймактарды
Коруктарда жана жаратылыш парктарын түзүшөт. Бул жерде сейрек кездешүүчү жаныбарлар жана өсүмдүктөр коопсуз болушат. Коруктарда аңчылыкка, балык уулоого, дарактарды кыюуга, чөп чабууга тыюу салынат. Бул жерде өсүмдүктөрдү чулууга, козу карындарды, мөмөлөрдү терүүгө, от жагууга болбойт. Коруктарда курулуш курууга, автотранспорттун жүрүшүнө, жол салууга тыюу салынган. Адамдар коруктарга бара алышат, бирок ал жердин эрежелерин сактоого милдеттүү. Коруктардагы жаныбарларды изилдешип, кышында тоюттандырып, алардын санына байкоо жүргүзүшөт. Коруктардын кызматкерлери бак-дарактардын көчөттөрүн отургузушат. Мунун бардыгы жаныбарлардын жана өсүмдүктөрдүн кайталангыс дүйнөсүн сактоо үчүн жасалат. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын аймагында болжол менен өзгөчө корголуучу 100гө жакын аймак бар. Булардын ичинде 10 корук жана 9 улуттук парк бар дейт. Эми карагыла балдар, Кыргызстандын жогоруда айтып өткөндөй эле жаныбарларды, өсүмдүктөрдү коргоо үчүн Кыргызстанда дагы атайын коруктар бар экен. Аларды биз коргоого албасак, дайым эле ошентип тура бербейт экен. Биз дагы өз салымыбызды кантип кошо алабыз? Мисалы, эс алганы барып атпайбызбы? Башка жактарга эс алганы барганда дагы өзүбүз менен алып барган продуктларыбыздын ашкан калдыктарын, же болбосо кагаз, дагы башка мусорлорду, таштандыларды ал жака таштабашыбыз керек экен. Өзүбүз менен түйүп, кайра алып келишибиз керек экен. Себеби бизден кийинки барган адам дагы ал жерге эс алганы барганда ага дагы жагымдуу атмосфера түзүлүшү керек экен. Эми коруктар бул өзгөчө корголуучу аймактар. Мында өсүмдүктөр жана жаныбарлар дүйнөсү сакталат. Эстеп кагыла балдар. Эми коруктардын кандай пайдасы бар экен балдар? Коруктардын пайдасы бул жаратылыш парктары жана коруктар дейт. Бүткүл дүйнөдө бар экен. Алардын пайдасы, алардын көптөгөн жаныбарлар жана өсүмдүктөр жок болуудан сакталат экен. Эми бизде карагыла, Кыргызстандын кайсыл жерлеринде коруктар бар экен, карап чыгабыз. Мынакей, биринчи Ысык көлдө дейт. Мынакей Ысык көлдү көрүп турабыз баарыбыз. Экинчиси кана карагыла балдар, ушул картадан карап, кайсыл облустарда экендигин карап чыгабыз. Биринчиси Ысык көл облусунда экен. Экинчиси кайсыл область? Могу жер Жалал Абад областында экен, Сары Челек. Ошону дептерлерибизге жазып алабыз. Биринчиси Ысык көл областында Ысык көл коругу бар экен. Экинчиси Сары Челек Жалал Абад областында, үчүнчү Нарын областында, төртүнчү Беш Арал коругу Жалал Абад областында, алтынчы Сары Чат Ээр Таш дейт. Алтынчы карагыла кайсы областка кирип атат? Ысык көлгө. Жетинчи Падыш Ата карайбыз. Жетинчи кайсыл жерде турат? Жалал Абадда. Сегизинчи Кулу Ата дейт. Кулу Ата коругу Ошко кирип кетет экен. Тогузунчу Кара Буура дейт. Тогузунчу Таласта экен. 10-чу Сурма Таш. Ошто жайгашкан экен. Эми көрдүңөр балдар, кандай сонун эмелери бар. Эми токойлорго барганда биз мындай атайын белгилерди көрөт экенбиз. Ошолорду жаратылыштын достору гана сактайт экен. Баарыбыз карап ушуларды билип алышыбыз керек экен. Дарактарды карагыла, сындырбагыла деп, көчөттөрдү сындырбагыла дейт. Ушундай сонун коо жаратылышыбызды баарыбыз колдон келишинче сакташыбыз керек экен. Ага өз салымыбызды кантип кошобуз, ошол жөнүндө дагы комментарийлерге өзүңөр тапшырмаңарга жазып жөнөткүлө балдар.